Казахстан чет өлкөлүк инвесторлор үчүн тартымдуу, ар түрдүү өлкөлөрдүн ишкерлери кызматташтыкты орнотууга кызыктар. Алардын катарында түрк ишкерлери да бар. Белгилей кетсек, акыркы жылдары Казахстан инвестициялык климатты көрүнүктүү жакшырткан. Ушул көрсөткүч боюнча өлкө бүгүнкү күнү Борбор Азия аймагында биринчи орунга ээ. Ушуга байланыштуу акыркы кездери көптөгөн тармактарда кеңири кулаш жайып келе жаткан түрк бизнесинин кызыгуусун жаратууда. Ушуга кошо Казахстанга инвестиция салуу аркылуу ЕАЭП менен Кытай рыногуна чыгуу мүмкүнчүлүгү жаралат. Bildiğiniz gibi Orta Asya'nın parlayan yıldızı birçok alanda çok büyük. Kazakistan Borbor Aziya'nın jarkıragan jıldızı, köptögön tarmaktarda mümkünçülügü arbın ölkö. Ayrıkça mal jana ayıl çarbaçılığı, химия jana тоген өндүрүшү тармагында инвестиция салууга ыңгайлуу. 180 миллионго жакын коңшу өлкөлөрдүн рыногуна Казакстан аркылуу чыгууга болот. Түрк ишкерлери тоген өндүрүшү тармагына инвестиция салуу үчүн кызуу иштерди жүргүзүп жатат. Эки тараптын ортосунда ишенимдүү өнөктөштүк орногон. Көз карандысыздык жылдарында Түркия Казакстанга 3 миллиарддан ашуун доллар инвестиция багыттаса, өз кезегинде Казакстан Түркия экономикасына миллиард доллар салым жасаган. Белгилей кетсек, Түркия Казакстандын негизги соода өнөктөштөрүнүн ондугуна кирет. Расмий маалыматтарга таянсак, өткөн жылдын биринчи жарымында республикалардын ортосундагы товар жүгүртүү көлөмү 678 миллион доллардан ашкан. Каржы салымдары да өсүп жатат. Бүгүнкү күндө өлкөдө түрк инвесторлору үчүн бардык тармактар кызыгууну жаратууда. Белгилеп айтсак, тоген, металлургия, химия, жеңил жана агроөнөр жай, курулуш материалдарын өндүрүү очоктору биринчи орунда. Аны менен катар Түркия альтернативалык энергетика тармагындагы долбоорлорду колдоого кызыктар. Казакстанда эт кластери өнүктүрүлүүдө. Серепчилердин айтымында бул жараян абдан ийгиликтүү жүргүзүлүп жатат. Былтыр Костанай облусунун фермерлери 1,5 миң тоннага жакын эт экспорттогон. Мындан башка алар чет өлкөдөн 2 миңге жакын асыл тукумдуу ири кара малын алып келди. Буга ар түрдүү мамлекеттик программалар себеп болгон. Облыс боюнча азыр 80 миңдин башында асыл тукумдуу мал бар. Азыркы тапта биздин аймакта 80 миң баш тукумдук ири кара мал бар. Алардын 30 миңи төлдөөчү мал. Тукумдук малды өстүрүү менен аймакта 24 чарбачылык иш алып барат. Алынган төл облус жана облустан сыртка сатылат. Өстүрүлгөн төлдөрүн сырт облустарга, облус ичинде сатат. Жамбыл облусундагы Кордай айылында эт иштете турган ишкана ата мекендик рынокто гана эмес, чет өлкөдө да суроо талапка ээ. Жылдык өнүмдүүлүгү 6,5 миң тонна. Ишкананын иштеп жатканына болгону 1 жыл болду. 80 голов в сутки, то есть смену. Күнүнө 80 баш ири кара мал болсо, күнүнө 150 баш өндүрө алабыз. Эң биринчи биз коопсуздук менен сапатка өзгөчө маани беребиз. Бул үчүн бизде санитардык көзөмөлдөө каралган. Экспортировали объем в пределах. Экспортолгон өнүмдүн көлөмү 60 тонна. Койлор негизинен Бахрейнге жөнөтүлөт. Азыркы убакытта Кытай жана Бириккен Араб Эмирликтери менен тиешелүү келишимдер түзүлүүдө. Орусия менен да сүйлөшүүлөр жүргүзүлөт. Планыбыз масштабтуу деп айтууга болот. Эмираты в перспективе, конечно, это может быть Российская Федерация. Экспортту өнүктүрүү үчүн Жамбыл облусунда ири кара малдын санын көбөйтүү көздөлгөн. 2018 жылы коңшу өлкөлөрдөн 1480 баш алынып келинди. Бул 2017 жыл менен салыштырганда 17 эсеге көп. Жаңы тукум импорту эт экспортун көбөйтүүгө жол ачып жатат. Это мультипликативный эффект оказал по экспорту продукции. В прошлом году мунун аркасында эт экспорту өсүп жатат. Өткөн жылы биздин 495 тонна өндүрүшүбүз чек арадан чыккан. Жыл башынан бери 2200 тонна ар түрдүү эт өнүмүн экспорттодук. Разной мясной продукции. Ата мекендик өндүрүштөгү эт өнүмү ар түрдүү өлкөлөргө экспортолот. Тышкы рынокко чыгуусуна айыл чарба өнүмүн өндүрүүчүлөргө мамлекет колдоо көрсөтөт. Жергиликтүү ишканалардын натыйжасы ушуга далил. Алматы облусунда алма өстүрүүгө арналган бакчалардын көлөмүн 4 000 гектарга жеткирүү көздөлүүдө. Адистердин айтымында ар бир гектардан 52 тонна өнүм алына турган болсо, аймакта алма жыйноо азыркыдан 4,5 эсеге көбөйөт. Көлөмү 80 гектарлык ушул аймакта алманын 14 түрү өсөт. Арасында жергиликтүү уруктар менен америкалыктар да бар. Жемиштер тамчылатып сугаруу ыкмасы менен өстүрүлөт. Күндүн өзгөчө ысыгы менен мөндүрлөрдөн сактай турган атайын торлор коюлган. Өнүмдөр заманбап үлгүдө салынган кампаларда сакталат.
Казахстандан кийин соода жайларына чыгарылат. Дагы бир долбоор уламышка айланган Алматы апортунун даңкын кайра чыгаруу. Совместно с акиматом города Алматы заключили меморандум. Ушуга байланыштуу биз Алматы шаарынын акимчилиги менен атайын меморандумга кол койдук. Программабызга байланыштуу үч жерден бакчалык аянт бөлүндү. Бул ишканадагы кампалардын бардыгында температураны көзөмөлдөй турган жабдыктар бар. Анын аркасында жемиштерди жылдап сактоого болот. Бактарды бетон тирөөчтөрүсүз элестетүү мүмкүн эмес. Алма жыгачтарынын кулабай туруусу жана мол түшүм берүүсү ушуга байланыштуу. Алардын бардыгы Польша менен Италиядан алып келинген. 1 гектарга кететин затратынын 40% мурда 1 гектар бакчанын тирөөчтөрүнө кеткен чыгашалар 40% түзчү. Биз аларды Польша жана Италиядан алып келчүбүз. Эми ушул жылдан тарта Казакстандык Есик шаарында биринчи жолу ушундай тирөөчтөр чыгарыла баштады. Оборудование коюп сол ишке коштук. Бүгүнкү күндө өнүмгө суроо талап көп. Ошондуктан бакча чарбачылыктардын мындан кийинки максаты ата мекендик алмаларды чет мамлекеттерге чыгарып, брендтик өнүмгө айландыруу. Инновацияларды киргизүүнүн келечеги жогору. Кыргызстандын дыйкандары ушундай ойдо. Айыл чарба өнүмүн өндүрүүчүлөр күнөсканаларда жаңы технологияларды колдоно баштады. Ишкер Мирлан Ракышев Койташ айылында поликарбонаттан күнөскана салган. Анын аймагы 16 сотук жер. Бул жерде жыл бою бадыраң өстүрүлөт. Ишкер бул иш менен чет өлкөдөн көрүп келип алектене баштаган. Өлкөнүн айыл чарба министрлиги инновациялык технологияларды киргизүүнүн аркасында күнөскана тармагы өнүгөт деген пикирде. Бул өнүм өндүрүшүнүн көлөмүн жогорулатат. Ошондой эле жаңы жумуш орундары түзүлөт. Күнөсканаларда өстүрүлгөн өнүмдөрдүн баары ички рынокто сатылышы керек. Азыркы тапта күнөскана чарбачылыктары өлкөнү толук азык түлүк менен камсыз кылат. Ошентсе да алдыдагы убакытта кыргызстандык чарбачылыктарга мамлекет тарабынан колдоо керек. Одна из основных проблем это башкы көйгөйлөрдүн катарында контрабанда менен контрафактыны белгилеп өтүүгө болот. Кыргызстандык чарбачылыктарга жалган уруктар менен жер семирткичтер жеткирилген учурлар чандай кездешпейт. Мунун баары биздин фермерлерибиздин жогорку түшүм алуусуна тоскоолдук жасайт. Алардын кирешеси да аз болот. Азыркы тапта Кыргызстанда 2000ден ашуун күнөскана бар. Алардын баары жаңы технологияларды киргизүүгө кызыктар. Серепчилердин айтымында бул чыгашаларды азайтып, чыгарыла турган өнүмдүн көлөмүн жогорулатат. Ал эми республика масштабында импортту алмаштырууга жана тармактын эффективдүү өнүгүшүнө жол ачат. Маңдайында турбай кете бериңиз, чапа. Мен кемпир эмесмин. Борбор Азиянын кинематография тармагында кыргыз-өзбек биргелешкен долбоору тааныштырылды. Чыңгыз Айтматовдун Кызыл жолук жалжалым чыгармасынын негизинде тартылган жаңы Делбирим тасмасы прокатка чыкты. Аталган эмгек жазуучунун 90 жылдыгына арналган. Ильяс менен Аселдин тагдыры жана Сүйүү баяны Ысык-Көл менен Наманганда тартылды. Айтматовдун белгилүү чыгармасынын сюжети биздин күнгө өткөрүлгөн, бирок окуя желеси толук сакталган. Тасмага өзбекстандык көрүүчүлөр жылуу ой-пикирин билдиришти. Башкы ролдогу Асел аткарган Мадина Талипбек Өзбекстанда өткөн эл аралык фестивалында мыкты актриса аталган. Машина биздин үйүбүз. Чыңгыз Айтматов все произведения все любят. Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларын баары жакшы көрөт. Тасма Өзбекстандын бардык кинотеатрларында ийгиликтүү көрсөтүлүп жатат. Көрүүчүлөргө абдан жакты. Тасманы көрүп жатып, актер өзбек, ал эми актриса кыргыз экенин унутуп каласың. Анткени тасма бир бүтүн чыгарма болуп чыкты. Албетте, бул биз үчүн чоң жетишкендик. Это большой успех для нас. Сценарийдин автору кыргыз драматургу Керез Зарлыкова, ал эми коюучу режиссер өзбекстандык Сарбар Каримов. Тасмада кыргыз актрисасы Элина Абай кызы жана өзбек актерлору Улукбек Кадыров менен Адис Раджабов да ойногон. Башкы ролду аткаргандар Делбирим картинасы соңуна чыккандан кийин улуу жазуучунун чыгармаларын кайра окуйбуз деп чечишкен. Честно, я не вживался, я просто. Чынын айтсам, мен ролго дароо кирдим. Мен ал ролду аткарган жокмун. Мен ошол роль менен өмүр сүрдүм. Баары ойдогудай болду деп ойлойм. Анткени тасманы өзүм көрө элекмин. Кыргызстандык көрүүчүлөргө жагат деген үмүттөмүн. Им тоже понравится.
Эки өлкөнүн достугун чагылдырган тасма кыргыз жана өзбек тилдерине көрсөтүлөт. Делбиримди буга чейин жеке эле кыргыз жана совет режиссерлору эмес, чет өлкөлүк кинематографисттер да экранга чыгарышкан. 60-70 жылдары «Перевал», «Мен Тянь-Шан» сыяктуу картиналар көрүүчүлөргө сунушталган. Кийин Түркияда «Кызыл жолук» тасмасы тартылган. Эки миң он тогузунчу жыл жаштар жылы. Жаштар жылы эгемендүү Казакстандын тарыхында биринчи жолу белгиленет. Салтанаттуу ачылыш аземи 3 айынын аягына пландалган. Кийин президенттин тапшырмасына ылайык өкмөт атайын жол картасын кабыл алуусу керек. Биздин жаштар жана үй бүлө иштер комитети тарабынан бардык кызыктар болгон мамлекеттик мекемелер менен биргелешип аймактагы акимчиликтердин сунушун эске алып бейөкмөт уюмдардын пикирлерин угуп жол картасынын долбоорун даярдадык. Бул деген 100 жакын так долбоор иш чара өлкөбүздүн ар түрдүү багыттагы жаштарына мүмкүнчүлүк берген жалпы долбоорлор деп эсептөөгө болот. Мүмкүндүк беретин жалпы жоболор деп эсептөөгө болот. Жол картасы азыркы жаштардын өзөктүү маселелерин чечүүгө багытталат. Ал албетте сапаттуу билим алуу, жеткиликтүү турак жай маселеси жана да сапаттуу өмүр салтын жайылтуу. Азыр аталган жаштар жылынын алкагында биз болошак коомчулугу менен биргеликте PhD, докторантура жана магистратурага кошумча гранттар бөлүнөт. IT тармакка жана да азыркы рынактын муктаждыгы боюнча так кошумча стипендиялар бөлүнөт. Аны менен катар быйыл өз идеясын ишке ашыргысы келген 1000 маңгыстаулык жаштарга 1 миллион тенгеге чейин кайтарымсыз грант берилет. Масштабтуу долбоорду облус акимчилиги менен Дүйнөлүк банк ишке ашырат. Ушундай шарттарда жаштардын жеке ишин баштоого мүмкүнчүлүк жаралат. Ал эми алардын жогорку билим алуусу үчүн 175 бүтүрүүчүгө облус акиминин атайын гранты бөлүнөт. Студенттер үчүн Актаууда 3000 орунга арналган 3 жатакана салынат. Кеңес алаңы деген жобамыз бар. Энди бул жоба дейтин негизги максаты жаштарга мамлекеттик бағдарламалар. Кеңеш аянты деген долбоорубуз бар. Бул долбоордун максаты жаштарга мамлекеттик программаларды түшүндүрүү, турак жай, жумуш менен камсыздоо, ишкерликти өнүктүрүү, акысыз кесиптик билим берүү, бардык багыттагы негизги тармактардын адистерин алып, жаштар көп чогулган эл көп жүргөн жерлерге барып, акысыз кеңеш берилет. Халк көп жүрөтүн жерлерге барып, кийин кеңеш берүүлөрүн ұйымдаштырабыз. Азыр өлкөдө 4 миллионго жакын жаш бар. Бул жалпы элдин 22% түзөт. Бүгүнкү күндө мамлекет жаштарды колдоо максатында ар түрдүү долбоорлорду колго алып, бир нече программаны ишке ашырууда. Өлкө башчысынын 5 коомдук демилгесинин алкагында билим алгысы келгендерге кошумча 20 000 грант бөлүндү. Казакстан дүйнөдөгү ойлоп табуучу өлкөлөрдүн бири катары таанылып жатат. Эгемендүүлүк жылдардын ичинде жергиликтүү адистерге 30 000 патент берилди. Казакстандыктар бардык багыттар боюнча ноу-хау ойлоп табышууда. Инновациялардын авторлорунун катарында жаштардын саны арбын. Илимий изилдөөлөрдө мектеп окуучулары да өз күчтөрүн сынашууда. Кызыл Ордодогу Назарбаев интеллектуалдык мектебинин 12-нчи классынын окуучусу Алтынай Абдыжамил да илимий жаңылыктын автору аталды. Анын идеясы жугуштуу ооруларга кабылуу көрсөткүчүн азайтууга себеп болот. Алтынай арал жээгиндеги өсүмдүктөрдүн фитонцинттик касиеттерин изилдеген, табигый антибиотиктердин тизмесин түзгөн. Жылгын, тикендүү жемиштүү жийде, Евфрат тереги алардын катарында. Алтынай жугуштуу оорулардын алдын алуу үчүн эл жыш отурукташкан конуштарда ушул өсүмдүктөрдү эгүү керек деген пикирде. Биз бул өсүмдүктөрдү болушунча көп эгишибиз керек. Ушинтип жугуштуу ооруларды алдын алабыз. Айрыкча мектеп, балдар мекемелеринин алдында көп болуусу керек. Ошондой эле шаардын айланасында жасалма жашыл кур жасоо ою да бар. Жапайы өсүмдүктөр экономикалык жактан алганда абдан пайдалуу, анткени алар өзгөчө көзөмөлдөөнү талап кылбайт. Наши результаты были очень удивительными, потому что именно гармала... Эмгегибиздин натыйжасы кубантарлык болду, анткени гармаланын бактерияларды жоюу касиети бар. Бул фитонциттер тумо, дем алуу жолдорунун оорусу, тез респиратордук вирустук инфекциялар сыяктуу ооруларды басаңдатат. Менимче, көптөгөн өсүмдүктөрдүн мындай касиеттерин изилдөө биздин окумуштууларыбызга медициналык максатта да жардам боло алат. Ошондуктан ушундай идея сунуштап жатабыз. Ал эффективдүү ишке ашат деген ишеничтемин. Назарбаев университетинин магистранты Мирас Баймырза тест тапшырууга арналган жаңы платформанын негиздөөчүлөрүнүн бири. Платформа суроолорду автоматтык түрдө караштырып, тесттин канчалык деңгээлде сапаттуу экендигин аныктай алат. Сайтта Назарбаев интеллектуалдык мектебине окууга өтөм дегендерге арналган тапшырмалар бар.
Тестируемый не только сдает тест и получает свой итоговый балл какой-то. Сынақты тапшыручу тест тапшырып, упайын білгенден сырткары толық талдо жасай алады. Каталардың үстінде іштеу да қаралған. Біз сынақтан өтуючуге сабақтың қандай бөлімдері бойынша білімі мықты. Әлеме қайсы сабақ бойынша дағы даярлық керек деген көрсетеміз. Азыркы тапта сайттың кызматына миңден ашуун адам кайрылат. Ага негизинен Назарбаев интеллектуалдык мектебине өтүүгө арналган тесттер жүктөлгөн. Алдыдагы уакытта платформада бирдиктүү улуттук тестирлөөнү тапшыруу да мүмкүн болот, дешет долбоордун авторлары. Улуталанын көчмөндүү элинин урпагы бай тарыхый мурастары менен сыймыктан алат. Бул британиялык саякатчы Джон Масси Стюарттын пикири. Нурсултан Назарбаевдин Улуталанын жети кыры аттуу макаласын окуп чыккан чет өлкөлүк талай элинин тарыхынан кабар берген китеп жазууну колго алат. Анын ушуга чейин Томас Люси жана Алатау Аткинсондордон Сибирь жана Казак талаасындагы башынан өткөргөндөрү аттуу эмгеги жарык көргөн. Китеп эр жүрөк англис саякатчысы Томас Аткинсон тууралуу баяндалат. 19-кылымда ал жубайы Люси менен бирге ушул аймакты аралап, чөнтөк дептерине табияттын көрүнүштөрүн сүрөттөп, жергиликтүү калктын турмушу менен каада салты тууралуу алган маалыматын жазып отурган. Казакстан аймагында болгонума көп убакыт өттү. Жакында мен казак талаасы менен Сибирдеги үч чаран тууралуу баяндай турган китеп басып чыгардым. Ал кезде убакыт менен аймактын жетишсиздигинен көп нерсе камтылбай калды. Мисалы, менин өлкөмдө цивилизация пайда болбогон кезде ушул жерде байыркы коргондор болгон. Ошондуктан Казакстанды кайра изилдеп жаңы эмгек жазгым келди. Казак элинин асыл мурасы менен бай тарыхын кеңири жайылтуу керек. Мисалы, бүткүл дүйнөгө жакшы белгилүү алтын адамдын тарыхын билүү менен бирге байыркы экспонаттар менен дүйнөнүн булуң бурчу түз таанышуусу керек. Польша өлкөсүнүн депутаты Казимеш Клейна ушундай пикирде. Чет өлкөлүк саясатчы мындай ойду Казакстан президентинен Улуталанын жети кыры макаласын окуп чыккандан кийин айткан. Ал жерде Казакстандык Тутанхамон деп аталып жүргөн экспонаттын маани маңызына басым берилгени абдан орундуу дейт. Себепчи алтын адамдын тааныштырылуусу Европа өлкөлөрүнүн ичинде биринчи жолу Польшада өткөнүнө өзгөчө токтолуп өттү. Президента Назарбаева, Шедем Паштин Степу, Бардзу Чекави, Бардзу Интересионцы. Мен өлкөнүн тарыхынын өзгөчө мезгилдеринен кабар берген президенттен макаласына тыкыр маани берип окуп чыктым. Мени Нурсултан Назарбаевдин алтын адамга терең токтолгон жери абдан кызыктырды. Анткени мен ал экспонатты өз көзү менен көргөм. Ушул дүйнөлүк археологиялык ачылыштын тааныштырылуусу Гданьск шаарында өткөн. Көчмө көргөзмө өзгөчө таасир калтырды. Казакстандын улуттук музейи менен Гданьск музейинин биргелешкен жумушу жогорку суроо талапка ээ болду. Экспозицияны поляктар бир ай бою көрүштү. Алар Казакстанда табылган баалуу экспонатка абдан кызыгышты. Биз тарыхтан байыркы Греция, Египет тууралуу жакшы билебиз. Эми байыркы талаа цивилизация тууралуу көбүрөөк биле турган болдук. Для нас было то, что важно, и почувствовали мы себя тоже с этого повода немного думни. Тажикстандын улуттук уюму чиймеси дүйнөлүк ассоциация тарабынан таанылды. ЮНЕСКО эл аралык уюму Тажикстандагы чакан саймалоо өнөрүн адамзаттын маданий мурастар тизмесине киргизди. Тарыхы тереңде жаткан байыркы салт бүгүнкү күндө жогорку суроо талапка ээ. Мурда жалаң кызыл кезе менен үстүнө түшүрүлгөн уюму чиймелер эми заманбап чеберлер тарабынан эски салтты жоготпой ар түрдүү түстөрдө жасалууда. Круги — это солнце, земля, небо. Айлана бул күн, жер, асман менен ар түрдүү тагдырлардын айкалышуусу. Эмне себептен ачык түстөр көп? Анткени ак үмүттүн белгиси. Ал эми кызыл түс отту билдирет. Ал бизди сырткы күчтөрдөн коргойт. А красный — он знак огня, чтобы выгонять злых духов. Тажикстанда чакан, саймало, жалаң эле оюмо чийме деген түшүнүктү бербейт. Өлкөнүн түштүк бөлүгүнүн жашоочуларынын салттуу бий өнөрүнүн кыймылдары да чакан сыяктуу көрктүү жана жигердүү. Чакан саймалоо өнөрү улуттук кийим кечелерди кооздоп көрк берүү гана эмес. Ошондой эле Куртаев чакан деген кең көйнөктүн аталышы. Мындай кийим тоолуу аймактын жашоочуларын ысыктан коргойт. Снизу еще марлевый такой же, вот длинный. Ал марли сыяктуу жука кездемеден жасалат. Бир нече бүктөмөлү курама көйнөк. Ал ысык күндөрү нымдуулукту сиңирип алат. Ошондуктан анын өңү бузулбайт. А костюм оставался такой же нежный, красивый. Улуттук өнөрдү жайылтуу максатында Тажикстанда биринчи жолу чакан күнү белгиленди. Жергиликтүү чеберлер ЮНЕСКОнун маданий мурастар тизмесине кирген өнөрлөрү дүйнөгө кеңири тарашына ишенишет.